Достор, менин Кыргызстандын программасы Кыргызстанда ар улут өкүлдөрүнүн каада салты, маданияты жана ошондой эле алардан чыккан улуу инсандары, атактуу адамдары менен сиздерди тааныштырууну улантып келет. Бүгүн биздин чыгармачылык топ алыскы, тактап айтканда Кыргызстандын түштүктөгү экинчи борбор болгон Ордо калабыз Ош түбөстө аттанып атабыз. Ал жака бекеринен бараткан жокпуз, себеби ал жактагы Кыргызстандагы түрк улутунун жашоо каада салты менен сиздерди тааныштыруу менен бир катарда түрк диаспорасынын Ош облусундагы атактуу жана ошондой эле алдыңкы кыргыз үчүн күйүп жанган, жүрөгү жанган жигиттеринин бири Арслан Байөгулиев менен алардын үй бүлөсү менен сиздерди тааныштырууну туура деп чечтик. Oturun. Hani bismillahirrahmanirrahim. Hoş gelmişiz gene bir defa. Safa getirmişiz. Hoş bulduk. Otur Zeynep Hanım. Yana Hanım. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım şen etsin. Allah bin bereket versin. Биздин Кыргызстанга ата-бабаларыбыздын келгенине себеп болгон Сталин убактында биздин ошо Грузия жергесинде өлкөсүндө жашап турганда ошол жерден согуш мезгилинде 1944 жылы 14 ноябрда бүтүн ошо акска түрктөрү жашаган түрк элини 3 өлкөгө сүргөн кылат. Казакстан, Кыргызстан, Өзбекстан жергесине сүргөн кылат. Ошолор катары эле биздин ушу үй бүлөбүз, аталар, бабаларыбыз, чоң энелерибиз ошу мезгилде бияга келип Кыргызстандын ушу Ош жергесинде жайлашып калган. Чоң энелерибиз, аталарыбыз айтып берет эле, бизде келгенде жөн эле ошу 2 сааттын ичинде эле неме берген дагы ошу мезгилде аз эле убакыттын ичинде иштекени албай келгенде, бияга келгенде суук мезгил, ноябрь айы, суук келгенде ошо эки комнатасы болсо бирини бөлүп, эки наны болсо бирини берип, же бир нан болсо бөлүшүп, ысык жайларын, ысык кийимдерин берип тосуп алган. Азырга чейин ошону бизи аталарыбыз дагы, апаларыбыз дагы ошо кылган адамгерчиликти кылган адамдык касиеттерине, ушу элге жакшылык бир эле биз эмес, бизге окшогон канча адамдар келген. Ошолордун да бардыгыдан көп жерлерде да аксакаллардан да угуп калат элек, ошо ыраазычылыгын билдирип, дуа паталарын берип ыраазычылыгын билдирет. Кыргыз эли, Кыргызстанда жашаган кыргыз эли ошол жакшы маанайда тосуп алып, бир туугандай карап, ошо иш берип, жай берип, бул нерсе биздин тарыхыбыз, биздин кандай келип, кандай бизди тосуп алганын, биз ошо Кыргызстанда кыргыз эли бизге кандай ысыктыгын көрсөткөнүнү бизди ата-бабаларыбыз бизге айтып аткандан кийин бизде эсибизде калган. Ону биз дагы балабызга, биздин балдарына деп муюндан муюнга бул өчпөй турган нерсе. Бул эч кимдин эсинен эм чыкпайт. Бул нерсе өтө бир өзүнүн орду бар. Ата энебиз дагы өтүп кетти. Ошо атабыздан, энебизден калган биз өзү 9 бир тууган элек, 2 уул, 7 кыз элек. Ондан азыр ошол бир эжебиз каза болуп кайтышып кетти. Ошол 6 кыз, 2 уул калдык. Бүгүнкү күндө мен ушу атам менен энем бардыгын үйлөп, жайлап, балалуу, чакалуу болуп, небере, чеберели болуп, азыр бардыгы ошо биздин атабыздын бир тууган карындашы бар экен, бир өзү экен. Ошо менен азыркы күндө биз ошо көбөйүшүп, эжелерибиз менен, акелерибиздин балдары менен Кудайга шүкүрбүз. Ayağının sonu çek sağ
турган жер Ош шаарынын ортосунда жайлашкан Ийик Сулейман тоодо турабыз. Бул ар жагынан шаарыбыз куршап турат. Бул Сулейман тоо Ош шаарынын символу болуп эсептелет десек жаңылышпайбыз. Бул Ош шаарга келген элибиз бардыгы келип ушул Сулейман тоого келип зыярат кылып кетет. Жакшы. Айтылган айтып өтсөңүз, сиз өзүңүз ушу Ош шаарында туулуп өстүңүз беле? Кайсы мектепте окудуңуз эле? Кайсы окуу жайды бүттүңүз эле? Мен Ош облусунун Кара Суу районунун Нариман айыл өкмөтүнүн Нариман көчөсүндө төрөлгөнмүн. Ошо Нариман мектеби жайлашкан ал жерде. Ошо орто мектепти бүтүп, андан кийин ушул Ош шаарында жайлашкан Ош айыл чарба техникумун бүткөнмүн. Андан кийин Ош шаарында Ош технологиялык университетинин юридика факультетин бүткөнмүн. Демек сиз баягы Ош шаарын, Ош чергесин түйүнөн жакшы түшүнгөн, билген адам катары бизге, телекөрүүчүлөргө ушул сиздин сүйүктүү шаарыңыз жөнүндө, сиз ушул жерде жашаган элдер жөнүндө, ар улут өкүлдөрү жөнүндө эмне айтып бере аласыз? Ош шаары өтө мейман дос эли, бардыгы ар түрлүү элдер жашайт. Өтө көп улуттук элдер жашайт. Ош шаарынын жери дагы, эли дагы өзүнө жараша бир немеси бар, касиети бар. Ошон үчүн биздин Ош шаары 3000 жылдык шаар болуп эсептелет. Ошо эң тарыхый шаарлардан бири болуп эсептелет. Эли жөнүндө айтып берсеңиз, Оштогу ушу ар улут өкүлдөрү жашайт деп атасыз. Кандай бири-бири менен мамилелери ошого токтолсоңуз? Биздин Ош шаарында ошол жашаган көп улуттар жашайт. Бири-бири менен өтө ыкмакта, биримдикте, достукта, бири-бири менен өтө карым-катташта, кыз алып, кыз берүүдө өтө активдүү жашашат. Сиз мынакей кыргыз тилин кантип мындай жакшы үйрөнгөнсүз да, таза сүйлөйт экенсиз да? Мен ошол мезгилде орто мектепти бүтүп, анан айыл чарба техникумуна барганда биздин Кыргызстаныбыз эгемендүү болуп, кыргыз группалар ачылып, баштаганда биринчилерден болуп, ошол өзүм арыз жазып, кыйлансам дагы ошо кыргызчаны үйрөнөм, керектүү тил. Эми о мезгилде бардыгыбызга ошол орус тили союз кулагандан кийин эми Кыргызстан эгемендүү болгондон кийин кыргыз тилин колдонуш керек, билиш керек деген ойго келип, мен өзүм ошо арызымды жазып, кыргыз группада окуп, ошого аракет кылып, ошо мезгилден башталган. Бүгүнгө чейин ошол мен үй бүлөмдө дагы, бала чакам дагы бардыгы кыргыз тилини баягыдай эле сүйлөйт, эч кандай так сүйлөйт. Демек өз ниетиңиз менен, өз каалооңуз менен кыргыз тилин үйрөнүп турсуз да. Негизи эле бул жерде жашаган түрк калкы кыргыз тилинде канчалык деңгээлде сүйлөшөт? Ош шаарда жашаган түрк эли, кыргыз тилин билбеген түрк эли жок десем жаңылбайм да. Бардыгы билет. Жаштардан баштасак, бала бакчаларынан уже окута баштаган, мектептерде, иш жерлерде эми тил азыр ошол эле билбеген, кыргыз тилин билбеген түрк эли жок деп ойлойм да. Эгер сизде мүмкүнчүлүк болсо, ушул Ош шаарынан башка бөлөк жерде жашоого сиз кетет белеңиз? Мына Ош алаканга салынгандай калаңыз көрүнүп турат. Мен Ош шаарыны эч жерге алмаштырбайм. Ош шаарынын өзүнүн суусу менен, өзүнүн абасы менен, өзүнүн бак бакчасы менен, мейва чебалары менен айырмаланып турат. Эми биз дагы көп жерлерге турист болуп, саякаттап келебиз. Башка жерге бара турган болсом, ойногон эле барышым мүмкүн. Жашоом шу жерде, менин бала чакам дагы, менин балам дагы ушу Ошто мектептерди бүтүп, анан ушу Турцияга окуганы барып, Турцияда окууларды бүтүп келип, Кыргызстанга, Ошубузга жетпейт экен ата, мен ушул жерде эле окуп калам. Ол жерде иш берсе дагы иштебей, келип ушу Кыргызстанга кызматын өтөгөнү келип, ушул жерге кызматын өтөгөнү баштады, иштеп атат ушу. Бизде чоңдорубуз айтып кетет го, туулган жердин топурагы алтын деп. Ошон үчүн эч жерге эми алмаштырбайт. Туулуп өскөн жердин суусуну, тузуну жегенден кийин башка жерге барсаңыз бөлөк жерде
өзүңүз туулуп өскөн жериңизге жетпейт да. Бул имарат болсо биздин Кыргызстан элдер ассамблеясынын ош бөлүмү. Бул имаратта биздин ушул Кыргызстанда жашаган ар түрдүү улуттардын маданий борборлору жайлашкан. Алар катары биздин түрк улуттук маданий борбор дагы ушу жерде жайлашкан. Биздин Ош областы түрк улуттук маданий борборунун жайлашкан жери. Assalamu alaikum. Hoş gelmişsiniz. Hoş bulduk. Ne getirmişsiniz? Sizi bekledim. Beklettim sizi. Allah Teala intikam etsin. Allahu Ekber. Bizde şol Oş Oblastı'nın Türk Uluttuk Madani Borboru'nun işi şol elder aralık birimlikte, dostlukta, birlikte, Çindo'da özünün salımını koşup gelecek. Anымен birgelikte bizden şu Türk eli her türlü bayramlarda, her türlü iş şaralarda özünün şu kada saltlarını, özünün dostluğunu, özünün şu ellerinin birimligini şu Kırgızstanda yaşap şu birbirine ısıktığını gösterip keledi her daim. Şu kança yıl olsa biz Kırgızstan elde Kırgızstanda yaşayan Türk eli her türlü ellerinin bir tuğanda bulup yaşap keledi. Ушул көп этносторду бириктирип турган Оштогу ассамблеянын карамагында ошол канатынын астында көптөгөн улуттар, этностор бар. Көптөгөн улуттардын арасында түрк улутунун өкүлдөрү бар. Мына кийинки мезгилдерде мен ушул келгенден кийин ушул мескетин түрктөрдүн жетекчиси президент катары Арслан мырзаны биз ушул дайындаганбыз. Бул жигит көп куртуу жигит да. Анан эң эле баалуулугу ошол эл сүйүү урматтаган адам. Анан биздеги кандай иш-чара болсо дагы ошол майрамдык иш-чараларда андан тышкары кээде мына кээ бир жерлерде кырсык болуп, мисалы үчүн баягында самолет кулаганда же жер титиреген жерлер болуп калат эмеспи? Булар ушунчалык биримдикте башынан оор ишет көргөн эл билет да. Өздөрүнчө биригип алып туруп, ушунча акча топтоп, каражат топтоп, ушу жерлерге жардам берип атканы булардын өзгөчөлүгү да. Adamın her birinin özünün bir hobisi bolot go. Men dagы hobim at. Bir neçe жылдан beri şu atка кызыгам. Bizden murun dagы atalarыбыз dagы, çoң atalarыбыз dagы şu at менен алек болуп өзүнүн хоббилери болуп бизге дагы калтырып кеткен. Бул эми бардыгы өзүңөр билесиңер Кыргызстанда көп эле бардык эле атка кызыгат, кыргыздарга жакын эле элбиз да. Биз түрк менен кыргыздын эч кандай почти что айырмасы жок. Биз дагы şu atка кызыгып, мен балам кызыгат, менден кийин бунун баласы кызыгат, ошол секин муюндан муюнга неме кылып келип атабыз. Биз ата-бабаларыбыз, аталарыбыз дагы ушундай нерселерге жакшы көбүрөөк көңүл буруп, көбүрөөк кызыгып келген. Биз дагы ошондой, Кудай кааласа, чоң аталарыбыздын аркасынан келе атабыз, улантып атабыз. Атам кызыктырып, атама башка ат алдырдым, тайлыгынан бери багам муну. Ушундай атка кызыгыш ошо жаштыктан бери бар. Атка кызыккан адам көкбөрүгө кызыгып, ушинтип эле эми атты сүйгөн көкбөрүн дагы сүйөт да. Бул эмне медалдар? Бул медалдар ушу биздин ушу элдин биримдигини, достугуну сактоодо биздин Бишкектеги Гамсумадан берилген медалдар. Бул ушу эл аралык биримдикти, достукту Чиндоодо кошкон салымыбыз үчүн баалап биз иштегенибизди өкмөт аркылуу ушу медалдар берген болот. Акмангүлү, асказолор, талалар, элибиздин жаны менен барабар, сасыз кылым, Алла тосун мекендеп, сактап келди биздин ата-бабалар.
together.